Ассалому алейкум, достор! Кандай турасыздар? Азыр жумуш бүтүп калды, саат 9дан 15 мүнөт өттү, үйгө кетиш керек. Азыр түз эфир өткөрүп, өзүм сөз берип алдым. Кудай буюрса, могу августтун акырында, биздин Кыргызстаныбыздын эгемендүүлүгүнө аз калган учурда, бир 2-3 күн калганда, мекендештердин баарын бул эмеге чогултуп, Чикагога чогултуп, анан бир жакшы бир жер таап туруп, айдоочуларды сыйлап коелу. Мына биздин компанияда уже 50гө жакын айдоочу болду. Баардыгыңарды чакырабыз, баардыгыңарды чакырабыз. Кудай буюрса, баягы кан чыгарабыз, столдорду накрывать этебиз, оюндарды уюштурабыз. Анан эң негизги байге, достор, мына менде могу саатты жана айтып алдым. Могу AP деген саат, жакшылап көрсөтүп коеюн. AP деген аябай качественный саат, баасы 10 250 доллар турат. Ушул саатты байгеге саям да, байгеге. Элестеткиле, биздин айдоочулар үчүн. Мен жана дагы түз эфирде айттым, айдоочулары жок бул компания эч нерсе эмес деп. Safety лер жылуу жерде отурат дедим, accounting жылуу жерде отурат, ким болбосун, менеджерлер болобу, биз деле жылуу жерде отурабыз. Эң оор бул компаниянын мотору бул айдоочулар. Айдоочуларды биз сыйласак, айдоочуларды өзүбүздүн ага инилердей кабыл алып, жолдо калтырбай, чалса алып, машинасын оңдоп берип, көңүлдөрүн алып турсак, жумуш жылат. Эгерде айдоочулардын көңүлү жок болсо, компания ылдыйды көздөй кетет да, талкаланат да. Ошон үчүн ар бир айдоочу биз үчүн агабыз, инибиз, байкебиз, бөбөгүбүз дегендей. Эми бөбөгүбүз деп айтып койдум, достор, айтканга укугум бар да, а то кээ бир балдар менин баламдай эле болот да, баламдай эле болот. Ушундай, достор. Кыргызстаныбыздын эски желеги, калпакты коюп койдук, жайнамаз, шырдакты мына могу бүгүн Замзамдан алып коюп койдум да. Достор, ошондой. Эң негизги байге AP сааты, 10 250 доллардык. Анан ушул саатты, кудай буюрса, бир мекендешиме эме кылабыз, белек катары беребиз, байгени утуп алган мекендешиме. Чынбы, мондай башкача жабылат бул дагычы, жабылганы өзгөчө да бул сааттын. Монтип туруп, монтип биринчиси мунусун жабат тырс этип, андан кийин могу AP деген жазуусу көрүнөр, ошонусун барып туруп мынтип тырс этип басканда мондай жабылып калат. Достор, механический бул дагы, механический, 72 сааттан кийин өчүп калат. Ошон үчүн өчүрбөгөнгө аракет кылыш керек. Көрдүңүздөрбү, үн чыгып атат. AP деген саат эң негизги байге. Ошондой кыскача видео болуп калды. Кийинки эфирден жолуккуча сак саламатта калыңыздар, достор. Айдоочуларыбыз, августтун аягы, Чикаго шаары, где-то бир 28и, 29у болуп калат. Мен дагы эртең Бактияр менен сүйлөшүп, Бактияр экөөбүз иштетип атабыз компанияны. Өзүңөр билесиңер, Бактиярды экөөбүз чогуу эки окшош машина алганбыз башынан чогуу төбөлдөп. Ошо мына мыякта дагы эки truck турат, достор, көрдүңүздөр э. Ошондой, кудай буюрса, баары жакшы болот. Августтун аягында баардык жолдо жүргөн мекендештерибизди, инилерибизди чакырабыз бул жака. Дагы видео тартабыз. Кийинки эфирден жолуккуча дагы бир жолу сак саламатта калыңыздар.